Көптөгөн интернет сайттарда 2012 жылдын 21 декабрында күн өлөт, аны менен кошо жердеги жашоо токтойт деген маалыматтар жайылды. Маалыматтарда планеталар парады болот. Тактап айтканда күн системасындагы планеталар шурудай болуп бир сызыкка тизилет. Мындай учурда космосто, жер шарында ири биологиялык өзгөрүүлөр болот деген божомолдор айтылат. Американын жана Орусиянын асман телолорун иликтеген илимий борборунун окумуштуулары эч кандай планеталар парады болбойт деген көз карашта. Ар бир жылы ушул 20-21 декабрда күн, жер, ошондой эле саманчынын жолунун ортосунда үчөө биздин планетанын центр болгон саманчынын жолунун тегерегинде бир линияда туруп калат. Бул жылда боло турган нерсе. Байыркы шумерлердин айтканына таянып, акыр заман болот дегендердин дагы бир версиясы жер Нибиру же Икс планетасы менен кагылышат. Эгер андай коркунучтуу планеталар жерге жакындап калган болсо, окумуштуулар аны 10 жыл мурда эле байкамак. Азыр болсо куралданбаган көз менен да көрүнүп калмак. Окумуштуулар эң жакын турган астероид жерден 6,5 миллиард чакырым алыстыкта дейт. Демек жерге эч кандай метеороид же астероид жакындаган жок дейт астрономдор. Кээ бирлер байыркы майя жылнаамасынын соңуна чыгышы менен күн бүтөт дегени да туура эмес. Бул жылнааманы изилдеген Линда Шеллердин катачылыгы дейт америкалык изилдөөчү Йохим Ричтик. Эл эмнеге даярданып, кимге ишенерин билбейт. Элди коркуткан дагы бир нерсе, жердин магниттик таласы жоголуп, муну менен электрондук жабдыктар иштен чыгып, электр жарыгы байланыш үзүлөт деген коркутуулар. Ал эми илимпоздор жердин магниттик таласы 400 жылда бир жолу өзгөрүп, бирок жердин биологиялык турмушу эч кандай өзгөрбөйт деп түшүндүрөт. Ал эми чындап кыямат күн келе турган болсо, казып алган жертөлөсү камдап алган азык түлүгү деги эле эч кимди эч нерсе сактай албайт. Академик Куанышбек Жумалиев ар бир 11 жылда күндөн чыккан энергия өзгөрүп турат дейт. Ошол учурда гана күндүн энергиясынын кубаты жасалма спутниктерге, андан соң электрондук жабдууларга таасир этиши мүмкүн. Күндүн энергиясынын кубаты көп болгон учурда электрондук системалар, компьютерлер иштен чыгышы мүмкүн. Бирок окумуштуулар ошо компьютерлер же болбосо жердин үстүнө чыгарылган спутниктер иштен чыгып калбаш үчүн аракеттерди кылып тийиштүү жактарын азайтып жатышат. Бишкектиктердин көбү 4 күндөн кийин акыр заман болот дегенге такыр ишенбейт. Коркутуу үркүтүүлөр бул элдин көңүлүн өзүнө буруу үчүн жасалган аракеттер дейт. Кокуй кыямат кайым болот деп тиги продуктар камдап шам чырактар камдаган туура эмес го деп ойлойм. Кандай болсо, кандай жазылган болсо ошондой өтөт болуш керек. Жок, даярдаган жокпуз. Менин оюмча кыямат кайым болот, бирок азыр болбойт да. Жараткан Аллахтын өкүмү менен келет го дейм. Анан биз мындай бирөөлөрдүн эле мындай акча калып атат дейм да, элди паникага салып ушундай кылып. Жаннат Мажитова, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук 1-канал.